Саламатсыздарбы, эфирде көңүл борборунда программасы. Биз бүгүн алдыдагы президенттик шайлоо жана референдум, ошондой эле өлкөдөгү саясий абал туурасында кеп кылабыз. Бул максатта Эрки саясий партиясынын төрагасы, жогорку даражадагы дипломат, жогорку кеңештин 1, 2, 5 чакырылышынын депутаты жана мурдагы акыйкатчы Турсунбай Бакир уулун чакырганбыз. Ошондой эле Кыргызстандагы этникалык кыргыздардын өкүлү, коомдук активист Айдар Халиков мырзаны чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Алейкум ассалам. Студиябызга куш келипсиздер. Эң алды менен убакыт бөлүп бизге келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Айтсаңыздар, мынакей алдыда президенттик шайлоо, ошондой эле референдум өткөн атат. Бул эми Кыргызстандагы тарыхый бурулуш окуялардын бири болуп саналат. Бирок мына ушул баш мыйзамды, жаңы баш мыйзамды кабыл алуу, ошондой эле эл кандай башкарууну каалайт, ошону референдумга коюу негизи мындай деп айтып атат да, бул азыр туура эмес дейт. Буга каршы чыккандар дагы болуп атат. Эми көрүп атасыздар, ар жекшемби сайын митингдерди өткөрүп атат, тынчтык митингдерин, акцияларды өткөрүп атат, жаштарды чыгарып атат. Алар эмне дешет? Алар мынтип айтып атышат. Азыр буну эл түшүнбөйт жана ошондой эле даяр эмес деп. Негизи буга чейинки баш мыйзамдардын кабыл алынышы кандай эле жана ошондой эле бүгүнкү учурдагы ошол баш мыйзамды кабыл алуу аракеттери кандай болуп жатат сиздердин көз карашыңыздар боюнча? 1993-жылы конституция жазылганда, ошондо биздин Эрки партия 3 долбоордун 2 долбоорун жазган эле. Ошондуктан биздин салымыбыз чоң бул конституцияга. Бирок кийинки өзгөртөбүз деп президенттер ушунча аракет кылышты, жасашты. Bir 12-13 жыл өзгөртүп салышты. Барына Эрки партиясы каршы чыгып атты. Анткени биринчи кабыл алынган конституция бул элдин көйгөйүндөгү конституция жана эл аралык коомчулуктун жогорку баасын алган. 93-жылкы. Бирок Аскар Акаев жана айланасы бул конституция мени английский королева кылып коет экен, бийлигим азыраак экен деп 94-жылы референдум өткөрдү. Анан кийин эле жогорку кеңеш кош палата болуп шайланганда караса депутаттар ынтымак болуп, анда бүт оппозиция өткөн эле. Аз болсок да бир 13 оппозиция өткөнбүз. Кыргызстан калбай калды. Менмен деген оппозиция бар өткөнбүз. Анан бул кош палатаны кантип алсыз кылам деп туруп, дагы бир референдум өткөрүп, бир палатанын укугун көбүрөөк кылып, бир палатаныкын азыраак кылып туруп, мен оңой башкарам деп президент өзгөртүш баштады. Тарыхта эң жаман нерсе прецедент. Бир жолу конституцияны буздуңбу, жаңы кабыл алынган конституция бир жыл өттү эле. Ошо менен кете берет. Өкүнүчтүү, ушул прецедент ушунга чейин токтогон жок. Бир келген президент өзүнүн пайдасына өзгөртүштү баштады. Акаев деген Бакиевди, Бакиевди кийин убактылуу өкмөттү, убактылуу өкмөттө кийин Атамбаевди. Бир исключение болгон жок. Баары өзгөртүп атат. Бирок ким үчүн өзгөртүп атат? Өзүнүн бийлигин бекемдөө үчүн, өзүнүн кызыкчылыгы үчүн. Элдин пайдасына өзгөрүлгөн жок. Ошондуктан ал 2020-жылы 5 октябрда эл талап кылган сунуштар, Садыр Жапаров элге берген убадаларды биринчи жолу референдум аркылуу конституцияга киргизип алыш бизде тарыхый мүмкүнчүлүк бар. Бул президенттин каалоосу эмес. Садыр Жапаров президент болгон жок. Бул премьер-министр, анан убактылуу президент милдетин аткаруучу болду. Эми болсо, ушул мүмкүнчүлүктү элдин көйгөйүнө толук киргизип алалы десе, каршы чыккандардын бүт баары ким? Алар кимдер? Вот карап көрдү. Биринчиден, бул 2010-жылы Батыштын заказы менен, буйругу менен Кыргызстанга жат конституцияны алдырганы бизге жат нерселе бул. Анткени кыргыздарда жакшы сөз бар, эки кочкордун бир казанда башы кайнабайт деп. 120 кочкордун башын бир казанга тыгабыз деп туруп, Батыштын заказы менен бизге жат нерсени алып келип койду. Эч качан кыргыздарды 100-120 киши башкарбачу эле. Бизде дайыма бир киши башкарчу эле. Аны биз кыргызча падыша ажо дейт элек, мусулманча айтканда биз эми алхамдулилла мусулманбыз, аны амир дейт эле. То есть бир жетекчи болуш керек. Кайсы азиялык элде 100-120 киши башкарчу эле, жок андай нерсе. Ошондуктан бул Батыш дегенде биз Батыш Европа менен Америка Кошмо Штаттарын алабыз. Алар Кыргызстанды өзүнүн кулу катарына айлантырган үчүн, өзүнүн жана бийлигинен чыгарбау үчүн, биз дайыма бийлеп турабыз деген үчүн, булар өздөрүнө ылайыктуу системаны, парламент системаны киргизип койду. Ал система кайсы жерде иштейт? Бул ушу 16-чы, 17-чи, 18-чи кылымда Европада болгон буржуаздык революциялардан кийин орун алган парламенттик өлкөлөрдө иштейт. Бизде болсо, мына биз Эрки партия Кыргызстандын туңуч партиябыз. Биз мал быйыл 30 жыл болот. Кыргызстанга окшоп биз 30 жылга толуп атабыз. Бирок бизде партиялар аз да классикалык. Көбүнчө кандай партия түзүлүп атат? Мен баймын, акчам бар, давай
партия түзөм деп туруп, мына бүт миллионерлер, бийликтин партиялары. ооба, олигархтар бүт партия түзүп алышты. Ошол эле олигархтар бийликке да партия түзүп беришти. Ошондуктан бул биринчи каршы чыккандар ошол азыркы 2010-жылдагы батыштын агенттери, муну коркпой эле айтам, агент тынчылары. Экинчиден болсо бейөкмөт уюмдар каршы чыккандар. Бейөкмөт уюмдар ким? Ошол батыштан каржылангандар. Элге керек эмес. Ошондуктан бүгүнкү күнү парламент системага каршы чыккан жалпы эл жана биз чыныгы мекенчилдерди ойлойбуз буну. Бүгүнкү күндө ушул парламенттик башкаруу системасын көргөндөр айтып атат, жоопкерчилик жоголуп кетти депчи. Эми азыр эл талап кылып атат да, жоопкерчилик болсун деп, көпчүлүкчү. Анан ушуга сиздин көз карашыңыз кандай? Жоопкерчилик болуш керекпи? Албетте жоопкерчилик болуш керек. Бул жерде мына кечегинде мындай чет элден каржыланган массалык маалымат каражаттары видеолорду чыгарды. Садыр Жапаровду Чүй эли колдобойт деп. Ого жооп катары бүт райондорду, Чүйдү райондордун жаштары чыкты. Эми азыр ошол референдумга каршы болуп аткандар, же болбосо президенттик башкарууга каршы болуп аткандар кимдер? Өзүңүз ойлоп көрсөңүз, мисалы ошол гейлерди колдоп келген немелер бар, билесиз да, Клара Соронкулова, Равшан Жээнбеков, мисалы. Эми мен таң калганым, Адахан Мадымаров бийликке барыш үчүн ким менен болсо деле кошулат деген да. Себеби ал мурдатан президенттик башкарууду сунуштап келген. Болуш керек деп чырылдап айтып жүргөн. Эми келип туруп булар жанагы Каныбек Иманалиевтер менен кошулуп атпайбы, Канат Исаевтер менен. Эми алардын идеологиясы туура келбейт бири-бирине. Эми ошондон сезсе болот, булардын максаты элге жакшылык кылуу же неме мамлекеттин өнүгүшүнө каалоо эмес. Буларчы атайын Садырга каршы туруп, Садырды бийликке келтирбестик, элге каршы туруп болсо дагы, элди чалгытып, башын айлантырып болсо дагы, ушул Садырды президент болбостууга жасап аткан кадамдары. Ошондуктан булар жөн эле бийликти Садырга бербестен, мурдагы эле коррупционерлер, мурдагы эле урлар ошо бийликте калышты каалап атат. Садыр Жапаров эртең бийликке келсе, бул эл тарап болушуну билип, эл колдогондон кийин Садыр аркасы булар менен эсептешет, буларды кустурат. Кустуруп атпайбы азыр? Ошондуктан корккондан эле булар ушундай кадамдарга барып атат. Мына 2010-жылдагы парламенттик шайлоодо Ата Мекен партиясы эң эле аз добуш менен бирок жогорку кеңешке келгенде, сиздер билесиздер. Бирок кечээкүнкү интервьюсунда ушул партиянын лидери Өмүрбек Текебаев, мен эл кызыкчылыгында жүрүп, кордуктагы көрдүм, Бакиевтердин коросуна барган жокмун. Бүгүнкү ушул партиялык системаны бизнеске айландырып алды деп айтып атканына Садыр Жапаров дейт. Эми өзүнүн түшүнүгү көрөнгөсүнө жараша ой жүгүртүп атат дейт да. Бирок ушул парламенттик система боюнча бизнеске айланды деп көпчүлүк эле саясатчылар айтып келет да, бир эле Садыр Жапаров эмес. Текебаев айтып атат, мынакей эч качан парламенттик башкаруу болгон жок, Атамбаевдин, Жээнбековдун учурунда деле президенттик башкаруу болду дейт. Ошондуктан президенттик башкаруу жарабайт, үй бүлөлүк жеке кызыкчылыкты көздөйт. Мен айтып коеюн, 1 жылдан кийин силер өкүнөсүңөр, аттың дейсиңер. Бул өлкөнү алдыга жылдырбайт, артка кетет dedi да. Өмүрбек Текебаев интригасы жашай албайт. Биринчи интригасы бизден башталган. Эрк партиясында ал Топчек Турналиев экөө тең төрагалы. Интрига жасап, партия расмий каттоодон 91-жылы өткөндөн кийин 92-жылы ноябрда партияны эки бөлүп чыкты. Ата Мекен болуп бөлүнүп чыкты. Ошондуктан мен булар менен тыгыз байланыш жүргөнмүн. Эми көз карашыбыз туура келбесе да, бул жерде эмне кылып атканына баары маалым, элге да, мага да маалым. Көп маселе боюнча сүйлөшкөнбүз. Эми бул жерде бир нерсе айтыш керек. Текебаевдин өзгөчөлүгү бул активдүү мыйзамчыл десек жаңылышпайбыз. Башка саясатчылар трибунага чыгып сүйлөп коет эл үчүн. Ошо менен токтоп калат. Ишке да ой өтпөйт. Бул болсо өзгөчөлүгү. Сүйлөп коет, ошо мыйзамга туура эмес болсо жазып коет да. Мына эми мыйзамды жашайсың. Бирок Текебаев чындыкты айтып атабы, негизи? Жок, эми ушуну айтып атам да. Ошондуктан буну пелини билип туруп, 2010-жылы убактылуу өкмөт өздөрүнү четтетип, Текебаевге берип коюшту. Кабинетке жаап, телохранитель берип, сен жазың конституцияны деп туруп.
Текебаевдин өзүнүн планы бар эле да. Бул президент шайлоодо эч качан президент болуп шайланбайт. Эмне кылыш керек? Батыш бул жерде эң жакын адам катарынан көрүп атат. Конституцияны Батышка ылайыктап жазып, парламент республика кылам деп, мен башкарам деп Конституцияны өзүнө ылайыктап жазган. Анан 2010-жылы биз шайлангадан өткөрбөгөнүбүздө спикерге байкуш ооруп калып больницада жатып чыкты. Анткени кийин айланасы айтты, силер буну спикер кылганыңарда бул оорубайт эле деп күнөөнү бизге койду, каршы добуш бергендерге. Бирок анда биз эң жаман нерсеге учурайт элек, ошол өзү конституция жазып, өзүнө ылайыктап закондорду жазып, ошо киши башкарып калганда бүгүнкү чейин биз эми азап тартат элек да. Ошондон бүгүнкү аны эскерткенде, эми өзүнө жалкы болуп атат да. Конституцияны мен жазсам, Батыш мага заказ берсе, эми ошо конституциядан баш тартса, анда мен эмне болом деп атат да. Жана жогорку кеңешке ар дайым атамекен илешип атканы, бул Текебаевдин өзгөчөлүгү бар да, бул саясий компромисске барат да. Любой адам менен барат да. Бүгүн сиз менен урушуп кетсе да, эч ким жок жерде барып кечирим сурап коет. Кане кечирип койчу мени деп. Эл жанында сурабайт кечиримди. Ошондо компромисске барып партиясынын сүйлөшүп президенттер менен өткөрүп алчу эле. Бир президент менен сүйлөшүп алчу эле. Эми болсо мына бир жылдан кийин өкүнөсүңөр дегенге мен макул эмесмин. Анткени дайыма мен жана башында айтып кеткендей, мамлекетте бир адам жоопкерчиликти өзүнө алыш керек. 120 депутат башкарганда ошол коллективдик жоопкерсиздик алып келет деп 2010-жылы мен айтып чыккам. Ошондо мага бүт бар тааныган убакыт эле өкмөт. Сиз Малайзия элчиси, анда айткан укугуңуз жок деп. Айтам дедим чындыкты. Кийин өкүнүп калбайлы деп. Мына 10 жыл өттү, өкүнүп атат бардыгы. 2010-жылы биз эрк партиясы айтканбыз да. Парламент республика жарабайт Кыргызстанга. Анткени эч ким жооп бере албай калат. Президент чечим кабыл алса, мына Акаев, Бакиев чечим кабыл алды, биз күнөөлөп атабыз. 120 депутат чечим кабыл алгандан кийин ошо 120 депутаттан бирөө эл үчүн добуш берип 119 каршы болсо, далилдеш кыйын да аны. Көбүнчө булардан жашырын добуш берилет. Ошо 119 депутат ошо элге мен элди колдоп мен добуш бердим деп туруп алат. То есть биякта күнөөлүү адам таппайсың. Бул вообще кыргыздар эмес, вообще коңшу өлкөлөрдө жарабайт. Экинчиден болсо, 2010-жылы ошо конституция жазылып атканда биздин стратегический партнерлер, биздин коңшу өлкөлөр эмне деп айтты? Туура эмес жол менен кетип атасыңар. Биз силер менен кантип сүйлөшөбүз? Бизде бардыгыбызда президенттик республика, силерде президент укуксуз экен деп. Ошондой болбодубу? Атамбаев, Сооронбай Жээнбековду эл аралык жолугушууга барып атканда бардыгы Путин, Назарбаев, Эмомали Рахмон, Каримов чечет, Лукашенколор. Биздин президент болсо кечирип койгула. Бизде парламенттик республика, мен буну парламентке барып, парламент эмнеси ушу кылам деп кетчү эле. То есть толук кандуу президент эмес эле. Анан кийин сураш булардан кыйын эле. Ошондуктан бүгүнкү күнү өкүнөсүн деген сөз бекер. Эгерде Текебаевдин сунушу менен кетсек, анда биз кайра эле батыш өлкөлөрдүн бир оюнчугуна айланып калабыз. Айткандан чыкпайбыз алардан. Ошол эле революциялар боло берет, ошол эле гей парадтар боло берет, ошол эле үй бүлө бузулат, үй бүлө бузулса коом бузулат. Башка жак сөз менен айтканда батыштагы бүт жаман, тез кускун келтирген эмелер, нерселер бизге келет. Келип атат уже ошон. Ошондуктан кыргыз эли сакталыш үчүн биз кайра президент республикага өтүп туруп, бир адамга тапшырып туруп, анан сурап туруп, биз мыкты, адилеттүү мамлекет курсак болот. Бир дагы чындык жок. Текебаев үчүн бийлик керек. Текебаев мурдатан эле ошо парламенттик башкарууну неме кылып, өзүм киргизип, өзүм башкарам деген арам ою ийгиликтүү неме болгон жок. Ишке ашпады. Эл бир адам башкарсын дейт да, бир жетекчи болсун дейт, бир патриот адам келсин дейт. Мисалы Текебаевга парламентаризмди кереги деле жок. Ол мисалы жанагы батыш өлкөлөргө жагыныш үчүн, өзүнү таанытыш үчүн эле кылган аракеттер бул. Болбосо эмне үчүн парламентаризмди ошончолук сыйлайт экен, колдойт экен, эмне үчүн Атамбаевди бийлигин бекемде берген ким болот? Текебаев болот. Ар кандай интригалар менен ата журт мисалы эң көп депутаттар менен келген парламенттик шайлоогочу ким талкалады? Ошо Келдибековдорду камашы, Садыр Жапаров, Талант Мамытов, ата журтчуларды талкалаган, Текебаевди жардамы менен талкалады. Атамбаевчы бул парламентаризм дагы, президенттик башкаруу дагы, бул кайсынысын айтканда дагы Текебаев только өзүнүн пайдасы үчүн айтат. Только на словах. Максат ол. Азыр президенттикти мисалы эл колдойбуз деп койгон болсо, бул жөн эле президенттикти тандайт Текебаев. Ошондуктан бардык сөзү жалган. Бул мындай артист адам да. Мындай айтканда, интриганы жакшы көргөн. Толуктап кетет элем. Мына өзү ошол 10-чы чакырыш, 5 чакырышта депутат катарында. Өзү өтпөй калды спикерликке. Не болсо болсун деп туруп, бул интриганы кайра күчөйтүп туруп, Атамбаевди колдошту баштады. Ошентип парламент системада конституциянын автору парламенттик бийликти президент колуна өткөзүп берген бири болду.
Атамбаев сүйүндү да биякта. Жолы конституция жазып койушту, бийлик кайра мен деген деп, кадр маселе, экономика маселе баарын киришти баштады. Ал нерсе конституция жок эле. Кийинки Сооронбай Жээнбеков ошо улантып кетпедиби? Болбосо Сооронбай Жээнбеков ошо 2010-жылда конституция менен башкарыш керек эле. Ал башкарды полномочиясы аз президенттин. Бирок ал да парламент бар, алсыз экен, мага берип атат деп, алды башкарып, мына эки жолу мына төңкөрүшкө учурадык ушуна. Парламенттикте биздин баш мыйзам жазылганы менен Текебаев айтып атат, Атамбаевдин учурунда дагы, Жээнбековдун учурунда дагы биз президенттик башкарууда жашадык. Биз эч качан парламенттик башкарууда биз жашаган жокпуз дейт. Ага ким күнөөлүү? Өзү күнөөлүү да. Парламент өзү күнөөлүү, Текебаев күнөөлүү, башка партиянын жетекчилери күнөөлүү. Анткени конституцияны жазып алып туруп, ошону талап кылбай президентке бийликти өткөрүп беришсе, кайсы адам сүйүнбөйт? Мына азыр үчөөбүз отурсак, бирөө келип турма бийлик сага десе, биз да кабыл алабыз да. Бул өзү башкара албайт экен, мээси жок экен деп туруп. Парламент ошо биз ичинде аз эле депутаттар талап кылып атат, токтогула. Бизде парламент республика өзүңө жаздыңар. Парламент кабыл албайбы бул чечимдерди? Эмне үчүн президентке өткөрүп атасыңар? Жок, министр дайындаганда да, премьер-министр дайындаганда да бир орчундуу бир келишим мыйзам болсо, баары президентке чукап барышат, очередке туруп алышат фракциянын жетекчилери. Алмак Шаршенович кандай кылышыбыз керек, же Сооронбай Шарипович кандай кылыш керек деп туруп. Бул парламенттин бир эле алсыздыгы эмес, бул парламент өзүн өзү башкара албагандыгы. Ошон үчүн Кыргызстанга эрте кирди деп бир жолу айтабыз. Эгерде партия классикалык болгондо, Европада 300-400 жыл мурда түзүлгөндө, ошондо биз ишенсек болот эле. Бир адам өзүнө партия түзүп алып туруп, анан өзү эле жеке маселе чечүү үчүн президент менен сүйлөшүп алса, ага парламент система кереги жок. Ол наоборот сүйүнүп атат. Парламент система, мен азыр акчама партия түзүп алдым, мен бүт өзүм адамдарым, значит, мен ушулар атынан президентке содалашам деп туруп, бул таможняга чейин, жана агентстволор үчүн бөлүштүрүп албады, алтын кендер үчүн бөлүштүрүп албады. Анткени бул жеке пайдасына керектүү экен да бул. Мынакей парламенттин аброюнун эл ичинде негизи ошол бийликтин бир бутагы катары дагы түшүп кетиши, бул негизги себеби эмне болду? Анткени себеби мындай да, саясатчылар айтып келишет, эксперттер дагычы ушу парламенттик башкаруу системасы деген менен, бирок бизде андай болгон жок депчи. Сиз эмне себептен ушундай болду дейсиз? Себеби эле ошо Текебаевдин жазган мыйзамдары. Ошол мисалы парламентте партиялар өзү бир мафияга айланып алды да, бизнес кылышып алды. Өздөрү акчалуу бизнесмен болобу, же болбосо коррупция жолу менен тапкан акчалар менен келген чиновниктер болобу, ошолорду чогултуп алды дагы. Ошондуктан чогулткандан кийин булар акырда ушунчалык элдин назарынан калды. Атамбаев өзү дагы атап кеткен бул нерсе чимкириктер деп туурабы. Ошондуктан буларды авторитети нөл болду. Буну бардыгыга Текебаевдин жазган мыйзамдары себепчи деп ойлойм. Бүгүнкү күндө ушул мынакей президенттикке талапкерлердин КТРК аркылуу программаларын тааныштыруу жана ошондой эле өздөрүнүн ошол мындан аркы жасай турган иштерин элге жарыялоо максатында убакыт алып атышат да. Бирок биз ал жерде көбүн эсе мындай таламай же болбосо бир кайсы бир фактыларды алып чыгып алып ушундай болгон деген сөздөрдү эле угуп атабыз да. Негизи президенттикке талапкер биздин жарандар, ошол талапкерлер өздөрүнүн программасын тааныштырыш керекпи же ошондой бири-бирин чукумай эле өтүп алганы бул туурабы же кандай? Мына дебаттарды көрүп атасыздар. Ошо дебаттар жөнүндө пикириңиздер кандай? Өзү дебатты мал жалпак тил менен айтканда бизде мал мисалы хороз уруштуруу бар. Ошол кыйын шайлаш керек да президент болуп туруп. Бу жакта хороз эмес тоок айланып кетип атпайбы, ушакташып бири-бирине гул деп жүрүшөт аякта бу жакта ушакташып. Буну кимсин шайлайсың? Бул бир. Экинчиден болсо мына өзүм Кыргызстандын президент шайлоосуна бирине катышып келдим. Биринчи жолу өз калоом менен шайлоодон алганым бул именно ошо программасы окшоштугу үчүн Садыр Жапаров пайдасын алды, бир туура алдым деп ойлойм. Анткени бүгүнкү күнү мен да ошолорго катышып калсам, мен ошолордун аз ушак бушагын угушум керек эле да. Мен ушунчу жолу президентке койдум. Койгондо да мен бирөөнү ушактабайт элем. Эл билет аны. Бир шайлоодо мына мен чыгып аттым элди астына. Программамды айтчу элем. Элдин жүрөгүнө программам жетиш керек. Программа жетпей бирөөнү ушактасаң, буну кантип шайлайсың? Шайласа эмне үчүн шайлайсың буну? Шайласа бийликке эмне кылат бул? Ушактуулантабы? Же болсо жана өзүн актап, саясий оппоненттерин поктоп жүрө береби? Кечирип коюңуз бул сөз үчүн. Бул эми адабий тилге айланып калды. Бүгүнкү күнү көп сөздөр адабий тилге айланып калды. Айтпайынчысын айтылат бул. Буну Айдар Халиков жакшы билет аны. Өзгөчө интернетте азыр. Ошон үчүн бу айтып атам, бул башка бирөөнү каралап жамандап президент болуш, бул президент болом деген адамга
туура келбейт да, недостойын да бул андай. Башка өлкөдө мындай нерсе мен көргөн жокмун. Бизде болсо эми чукумай, бир насылмай, программа мамлекет телевидение чыгып аткандан кийин бул биздин эсебинен кетип атат. Биз салык төлөөчүбүз. Чыксаң программаңы айт. Кечеде программа жана теледебат карап турсам, 5 чыгып алып, Сады Жапаров эмне үчүн келген жок, ага айта турган сөздөрүбүз бар дейт. Теледебат сен Сады Жапаров айткан үчүн түзүлүп атабы? Сен элге кайрылыш үчүн теледебат уюштурулуп атат. Программаңы айт. Талашкыла бири-бириңер менен. Жок, Сады Жапаров келсе, мен айта турган сөздөрүм көп эле деп. Бар өзүнө жолук. Азыр по-моему азыр встречалар токтоп калды, азыр 1-2 күн бар, барып жолукуну айткыны. Жок, обязательно телевизордон айтыш керек да, неме дегенде өзүн көрсөтүш керек. Мына мен кыйынмын, жана атың чыкпаса жер өрттө деп туруп. Ошон үчүн мен мына чыгып Садыр ушундай суроолорду бердим деп. Ал үчүн обязательно президентке коюш керекпи? Журналист бол, блогер бол, бер суроолорду. Жок, теледебатка чыгып алып, азыр ушундай шыбашым керек, мен өзүм көрсөтүп алышым керек, ана эл, кайыл, там берип тур, мен шайлаш керек дейт. Жок, президент шайландай болуш керек эмес. Теледебаттын өзүнүн эрежеси бар. Мына Америкада көрдүк. Бир маселени айтат, мисалы аборт маселеси боюнча. Же бошу Европада ушундай, мисалы Испанияда. Ушу аборт керек эмеспи, талапкерлер талашат. Эл өз жинди чыгарат. Буну көз караш мага туура келет, мага туура эмес келет дейт. Биз ошондой элестетип көр, Испанияда, Португалияда, Италияда, Америкада бири-бирин жамандап отуруп алсалар, эл сырат топлан кылып алып салат. Мындай талапкердин кереги жок да. Бизде болсо бир теледебат ушакка айланган, ошон үчүн кече Кара Суу районума келиптир, Сады Жапаров ушундай суроолорду жердештерин бериптир. Туура айтыптыр. Бул теледебат эмес, ушак дебатка айланып кетти деп. Мен вактымды жоготпой силер менен жолукканы келдим. Кудай шүкүр, Кара Суу районума келип кетиптир, эң чоң районго. Ошондуктан мен да талапкер болсом, мен мындай теледебатка катышпайт элем. Мааниси жок болуп атат теледебаттын. Айдарбек, мынакей сиз социалдык тармактарда активдүү ошол жерде талкууда отурасыз да. Айтыңызчы, ошол теледебаттардан кийин ошол мисалы үчүн Facebook'та пикирлер жазылып баштайт да. Анан бул ушул президенттик шайлоодо көпчүлүгү мындай канаттанбай атат да. Ошо биздин талапкерлердин чыгып өздөрүнө берилген убактысында дагы, анан кийин жанагы 5 ой чыгып алып программасын тааныштырууда дагы. Негизи ушундан сиз эмнени көрүп атасыз? Эл эмне деп атат бүгүнкү күндө? Мен эми өзүм ошолорду дебаттарын карап, анализдеп көрдүм да. Бардыгы мурда бийликте жүргөндөр, депутат болгондор, же болбосо мамлекеттик кызматта иштеп, ушу коррупцияга шектелгендер, жанагы жаңы эми таанылып аткан талапкерлер бар. Олордон тышкары берги эскилер чогулуп бир команда болуп алды дагы. Только Садырды бийликке келтирбестикте аракетин башташты буларчы. Булардын максаты элге бир өзүнүн программасын айтыш эмес. Ол программа жоктугунан эмес. Программа боло турган болсо, программаны деле жазып чыгышат булар. Максаты булар коркуп атат. Сегизбаевди көрүп атпайсызбы? Мисалы, Сегизбаев чыгып, бир Бакиевди тоюндагы сүрөттөрдү көрсөтүп, элди мындай чалгытып, элге мындай бурмалап, тойдо отурган сүрөттү көрүп компромат деп атат. Сегизбаевчы. Эмне үчүн ошо жанында турган, мисалы, компромат издейт экен, ошо өзүнүн оппоненттерине, анда Адахан Мадымаровду жер саткан документтерин алып чыкпайбы? Могул жерде колуң бар, могул протоколго кол койгонсуң деп, эмне үчүн Садырга асылышат? Же болбосо Сегизбаевга мен мисалы өзү кече интернетте жүрөт. Казакстандан поездге келип атат. Бугачы алимент төлөбөйт экен баласыга. Эми өзүңүз ойлоңу. Дагы чыккан немеси уран менен чыгып атпайбы? Сегизбаевдин ураны мен кыргыз элимди бакканы баратам дейт. Өзүнү баласыны бакпай жатса, алименттен качып атса, анан сиз ишенесизби бизди багышына? Кыргыз элинин багышына ишенесизби? Мен ишенбейм. Ошондуктан булар биригип алып эле максаттары ушу Садырга жала жабыш, каралоо компаниясын жүргүзүш, ошондой эле дагы Адахан Мадымаровго неме кыла турган болсо, ошондой сүрөттөн көрө ошо видеону көтөрүп чыкпайбы? Адахан Мадымаров, мисалы, Бакиевдин тоюнда отуруп, жаңышка камчыны берип, биз мындай
ушундай сөз болгондо камчылап туруңуз. Бизди дегенге келтиргенде эсеби укпагандарды деген ошолорду компромат кылып алып чыкпайбы? Тойдо отурган сүрөттү, Садырды тойдо отурган сүрөтүнү Садырга компромат кылып элди чалгытып атат. Алып чыксын ошолорду. Жер саткандарын, камчы подарка кылгандарыны. Ушул шайлоодо эл өзү тандап, жана ошондой эле мынакей азыр көпчүлүгү ушул жоопкерчилик болсун, жана элдик бийлик орносун, ошондой эле мынакей баш мыйзамга курултай кирип атат. Кандайдыр бир мындай бурулушту каалап атат да эл. Ушул шайлоодо эл өзү тандоо жүргүзөт деп ойлойсуздарбы? Анан кийин шайлоодон кийин нааразычылыктар уланып кетпейби? Булардын максаты азыр чыр чыгарыш. Буга жол бербестик керек. Анан кээ бир өзүнүн тарапташтарын, туугандарын топтоп алып эле жакша менен сатып алып кээ бир адамдарды неме алып чыккан менен бул приемдору өтпөйт уже. Андан бир нерсе, бул жерде сөз айтып кетишибиз керек. Элдин талабына каршы чыкканды эл өзү жазалайт. Айдар Айнем буякта туура айтып кетти. Бирок дагы бир кошчу айтып коеюн. Бүгүнкү күнү мына мен өзүм да социалдык желде активдүү отурам. Бүгүнкү күнү эл Садыр Жапаров турганда ал айтышпады. Бүгүнкү күнү болсо дагы ушундай чагымчылык кылсаңар, биз ак үйдү басып алып талкалабайбыз дейт. Эми үйүңөрдүн адрестери бар дейт. Үйүңөргө чейин барабыз дейт. Ушунун ичине ойлонбойсуңарбы? Кичине мындай башка бир өлкө заказ берсе да, өзүңөр бир мындай ичиңерде коту таш болсо да, кичине баш ийбейсиңер элге. Мен да президент болгум келет. Но мен элдин пикирине эсептешип атам. Асылы болсо атайманда бузукулук, чагымчылык кылып десеңер, анда өзүңөрдөн көргүлө кийин. Буякта уже эч ким жардам бере албайт. Мен элдин агымын билип турам азыр. Эл сүйлөсө катуу сүйлөйт. Эл чыкса катуу чыгат. Азыр болсо мына акылыңар барда, эсиңер барда этеңерди жыйгыла. Бизге берилген убакыттан соңуна келип чыкты. Сиздерге чоң рахмат, убакыт бөлүп ушул маегибизге келип бергениңиздер үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер көңүл борборунда программасын көрдүңүздөр. Биз бүгүн алдыдагы президенттик шайлоо жана референдум жана ошондой эле мына ушунун астындагы саясий абал туурасында кеп кылдык. Анда кайрадан көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.